Базарын берсеңиз, кудай кааласа, иштеп калат. Машина боюнча бир сыйра комментарий бер, а? Өзүмбү? Өзүң. Өзүм бере албайм. Неге? Вообще. Сен токто, сен сата турган адамсыңбы? Ооба. Токто, сата турган адам болсоң, Я мала турган адам менен сүйлөшөбүз. Жок. Бияка айтып түшүндүрдүм да. Жок, мен түшүндүргөн болсоң, мисалы да, камерада адам келет. Бул айтып кое бер. Мисалы, камерада азыр мынау сата турган машинаны чыгарат да, булчу. Москванын башка бурчудан. Шуну көргөн үчүн келет. Машинаны сатканда обязательно бардык историясын толук өзүң айтышың керек. Ошондо уверенный келет адамчы. Түшүндүрүп атам. Жок, сен өзүң айт, потому что сенен алат. Болду уже, Келип- кетип отур үйдөн. Жок, туурабы мына? Туура. Нурумбет сатпайт, муну сен өзүң Жок, сатасың. мен сатам, мен келгенде айтып, азыр минип көрүп, ар ким айдап көрүп. Ооба, мага бир сыйра айтты. Акебиз, могу жүрөгүдө мына жалыны бар экен. А, мен Келип. Бизди кайсы убактан бери көрөсүз? Мен көптөн бери, ушул Нурумбекти чыгаргандан бери көрүп жүрөм. Мисалы, мен азыр келип, мына эми өзү дагы билет, таанышып, учурашып, көрүп кеттим. Бунун принциптери бар. Каждый блогердин өзүнүн принциптери бар да. Мен Москвада канча блогер болсо, молодец, кыргыздарды информация берип атат, чыгарып атат. Ушу блогерлердин ичинен дагы блогерлери бар да, мыктынын ичинде мыкты деп койгончу. Ушундай болуш керек. Мен дагы башында мен подписаться болбой көрүп жүргөм ютубтачы, кийин подписаться болуп, потому что азыр дальний время могу Нурумбектин дагы видеолоруну подписаться болбой миллион адам көрөт дальний времячы. Анан мыктыны мыктысызга подписаться болуп көрөсүң. Эми подписаться акчаң кетпейт, эми биз кыргыз ушундайбыз да, көрүп коюп жүрө беребиз. Анан качан подписаться болуп болгула деп сурангандан кийин анан подписаться болобуз. Бирок подписаться болуп, уверенный блогерлердин блогери номер один. Анан бир жагы, бул баланын принциптери өтө жакшы, прозрачный деген принциптери бар, өтө бул мыкты сөздөрү как. Аке, учуп кетпейин. Просто так неме кылбайт, чыгарган машинелерге дагы жок дегенде кичине болсо дагы жардамын тийсин деп, просто акча үчүн тартып эле силерге предлагать этип аткан жок да. Мисалы, мына машиненичи азыр тартат продажага, жөн эле келсин, алып кетсин, мага 2000 рубльни алып коюп эле сатуу үчүн чыгарган жок булачы. Каждый видеолоруну көрүп, эме кылып жүрөбүз. Мына келген балдарам эле, как азыр коюп атат, даңгали эркекче айтып чыгарып берип атат. Молодец, Нурумбек, вперед, только вперед, ука. Болду, эсеп. Давай. Акебизди бир сүйлөтүп коеюн дедим. Жана о нарактан келатып уже сүйлөй баштады акем. Бияктан келип өтүп кетип аткан адаммын негизи. Болду, аке, эсеп. Сиздей адамдар менен сыймыктанабыз. Рахмат колдооңузга. Болуптур. Дагы айтып койчу нерсе, кечээ мен могу биздин өзү, мен да өзүм Баткенден болом. Баткен эл жериге Нурумбек барып, өз Москвадан лично Баткен үчүн өтүп барып, учуп барып келгени үчүн Нурумбек молодец. Сен үчүн дагы бир өсө биз кубаныч, сыймыктанабыз. Биз от души ыраазы болдук. Сен барып, ошончолук прозрачный кылып, эме кылып кел. Анан мисалы, адамдар ар кыл да, адамдын жакшысы бар, жаманы бар, сасыгы бар дегенчи, сүйлөй берет. Жаман адам сүйлөй берет. Мисалы, айтат го кыргыздарда, как жакшылык кыла албасаң, жамандык кыла деген. Ооба. Мешать этпе. Бала прозрачный иштеп атат, бар жокту кылып атат. Бир аз сураштырып билгин келе, кел мына жерге, кел, мына көр. От души. Кетпей туруң, азыр мен сизге видео көрсөтөйүн. Кетпей туруң. Туугандар, сөзүбүз бир аз көбүрөөк болуп кетти. Акебиз кичине колдоо сөздөрүн айтабыз деп, айтып коеюн деп, ыраазычылык сөздөрүн айтып коеюн деп келген экен. Бизде кезектеги автоунаабыз Hyundai Solaris, 2015 жылкы, документте 1.4 экен. Кийин 1.6 кылып документке дагы жаздырыптыр. Учурда 1.6 автомат коробкада, туугандар. Документи досунун атында экен. Бар жогу даяр экен таксиге, ограничение страховкасы менен коштуруп эле ишти ала берет экенсиздер. Көрүп атасыздар машинанын состояниясын. Учурда зимний баллондо турат, шипованный. Ветровиктер ордунда. Мухобойка, лобовойдо трещина бар, анын баарын сиздерге эми көрсөтүп бергенге аракет кылайын. Могу эшиги китайский бирок, могу эшик. Так, ички салон боюнча бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү. Так, штатный мафону, подогрев лобовое стекло, кондиционер, подогрев переднего сиденья и автомат коробка. Так, чехолдор боюнча баары жакшы, баары сонун. Көрүп турасыздар. Мотор жагыңды ачып берген, тууган. Так, арт жагы боюнча мотордо меткалар баары ордунда. Арт жагынан таза экен. Машинанын өзүнүн цвети серебристый, туугандар. Крылосу родной, чечилбептир, көрүп турасыздар. Мотор жагын бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Могу крыло менен эшик китайский экен ошондо, көрдүңүздөр. Капоттун крышкасы да чечилген эмес. Машина күмүш түстө, туугандар. 2015, 1.6 автомат коробка. Баасы боюнча 450 миң плюс торг болот. Видеонун темасында номери болот, чалып байланышып көрүңүздөр, туугандар. Таксиге даяр.